ар бир адамдын жашаганы, жашоосу алган билимине жараша болот дейт. Ошон үчүн кандай эле мына КТРК каналында келбир окуйбуз деген передача бар атайын жаш балдарга. Ошондой сыяктуу мына кызыктырып адамдарды окутса ошондо гана окуйт деген неме бар да. Мисалы машина тормоз басып турган машинаны канча түшсөң деле ал эч качан жылбайт дейт ордуначы. Ошондой эле окуйм деген баланы канча деле мына айтсаң эл ал эч качан окубайт да. Ошон үчүн ичинде кандайдыр бир мындай ниет болуш керек да окуйм дегенчи. Ошондо гана ал окуйт дейт.